Урматтуу бийлик өкүлдөрү, биз сиздерге жалпы Кыргызстандын жаштары кайрылып жатабыз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, 3 күндөн бери бизге Тажикстан биздин корого кирип келип, биздин элди кырып, өлтүрүп, биздин Баткенди басып алып жатат. Өзүңүздөр көрүп атасыз. Бирок биздин кыргыз эл дагы деле сабырдуулук менен, биздин кыргыз армиясы дагы деле сабырдуулук менен күтүп жатат. Эгерде эмне себептен деген суроолор болуп жатат. Эмне себептен биздин бийлик, биздин куралдуу күчтөргө приказ бербей жатат. Коргогула деген. Жок. Нападение кылла, тажиктерди баскыла деген жокпуз. Жок. Биз өзүбүздү коргогула деген приказды эмнеге биздин бийлик өкүлдөрү бербей жатат. Биз ошону түшүнбөй атабыз. Ошондуктан биз бийликке кайрылабыз. Бүгүнкү күнү, бүгүн кечке чейин убакыт беребиз. Эгерде сиздер кайрылбасаңыздар, приказ бербесеңиздер, Кыргызстандын баардык эли Баткенге барганга даяр. Бийлик бизди защита кылса, биз өзүбүз коргонго даярбыз. Бирок биз азыркы учурда бөлүнбөй бийлик менен бирге болобуз. Ошондуктан урматтуу бийлик, даяр жолу көңүл буруңуздар буга. Урматтуу бийлик өкүлдөрү жана дүйнө коомчулуктары, могу жерде биздин кошуна мамлекеттер жана дүйнө жүзүндөгү мамлекеттер, дүйнө жүзүндөгү лидерлер, сиздерге дагы биздин кайрылуубуз. Мына биздин мамлекет, биздин бийлик жана элдерибиз каршы ок атпай элебиз. Тажик тарап бизди басып алууга жана көптөгөн жарандарыбызды өлтүргөнүгө күбө болуп атасыздар. Биз 21 кылымда кыргыз жарандары тынчтыкты каалап атабыз. Ошон үчүн сиздердин дагы көзөмөл кылганыңыздарга суранабыз. Анан эгерде тажик тарап ушундай эле чабуулну жумшай бере турган болсо, анда кыргыз мамлекети, кыргыз эли катуу жооп бергенге даярбыз. Урматтуу туугандар, ал эми азыр дагы дүйнө жүзүнө бир кайрылып калды. Урматтуу дүйнө жүзүндөрү, сиздер көрүп атасыздар, башка өкүлдөр, башка мамлекеттер көрүп атасыздар. Биз Кыргызстан эч кандай Тажикстанга басып барган жокпуз. Тажикстан биздин мамлекетти кирип басып атат. Эгерде дүйнө жүзү силер буга Тажикстанга кой деп койбосоңор, анда биз до конца аягына жестко турганга даярбыз. Азыр дагы жөнүл убакыт эмес, азыр жан берчү убакыт болуп атат. Тизелеп туруп өлгөндөн көрө тик туруп өлгөн жакшы. Урматтуу журналисттер, ушу болгон сөздөрдү башка улуттук тилдерге которуп таратканга аракет кылып бериңиздер, урматтуу журналисттер, котормочулар. Рахмат. Бүгүн акыркы убакыт, эртең такыр Баткенди алдырып Кыргызстанды жок кыла алат деп бүгүн бийлик ойгонсун. Биз дагы жол суранабыз. Эртелеткиле. Эртелеткиле.